Ассалам алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Баарыңыздарды кутман күнүңүздөр менен деп, экран аркылуу көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Бүгүнкү күндө бизде ушул роддомдун жанында, Фрунзенин продолжениясын билебиз баарыбыз, асфальт бүткөн жерден болжолу ушул ылдыйды көздөй, ориентир мына ушул жерде, сол жак бетте намазкана бар, жаңы салынган. Болжолу менен 150 метр айдаганда участок сатыкка чыгып жатат, оң тарапта, күнгөй бетте. Мына, мен сиздерге участокко келип калдым. Азыр мен сиздерге участокду тартып берем. Мына ушул жердеги 6 сотик участок, жер пайы проект боюнча дайын, куюлуп калган. Участокто кум, таш, стройкага керектүү материалдардын анча мынча нерсеси бар. Мына ушул мен көрсөтүп аткан жерден баштап жанагы асфальт бүткөн жер, болжолу 150 метр ылдый келгенде, ушул жерде оң тарапта, мына бул жерде кумдары төгүлүп турат, шагылдары төгүлүп турат. Мына, жер пайы дайын, өзүңүздөр көрүп тургандай, документтердин баары жайында, архитектурадан дагы проект боюнча тамдын проектиси менен документтери чыккан. Баасы келишим түрдө. Ушул 705 91 91 45 номери менен байланышыңыздар. Тегерек четинде толук түрдө бүт тамдар түшүп калган, жакшы тамдар түшкөн. Бул жер городской прописка, шаардын ичине карайт, обл роддомдун, больницанын түбүндө эле. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар.